Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Чакыруучуларды жоопко тарта тургандар. Умар Даданов. Сиз кимсиз? Мен адаммын. Сиздин удостоверениеңиз менен таанышып койсок болот. Ачкылай, байке. Мен, билесиңер, баары бир кетпейм. Эй, Умар, сен чекинчилесең. Ушундай шартта жасалган деп, достор, жебей эле коюңуздарчы мындай налыктарды. Ассаламу алейкум. Эй, эй, жаппа, жаппа деп, эй, эй, байке, турчу. Эмне жаап атасың? Эмне жаап атасың? Жок, эмнеге ачам? Мен Умар Дадановмун, мен. Журналистмин, не сахар берүүчү. Эмнеге жабам? Не сахар берүүчү. Эмнеге ачам? Эмнеге ачам? Төрт Кыргызстандын мыйзамы бар, билесизби? Ооба. Иә, Ооба. Кыргызстандын мыйзамы бар. Не сахарды көрчү белеңиз? Ооба, көрчү болчумун. Качыңыз, менин жумушума тоскоолдук кылбай. Эй, качыңыз. Эй, байке. Эй, байке, жооп берип каласыңар, эй. Жок, Эй, жооп берип каласың. Ооба, жок, жоопко тарта Жооп берип тургандар. каласың. Ооба. Жооп берип каласың азыр. Жок, ушу чакыруучуларды жоопко тарта тургандар. Жооп берип каласың дейм. Алыңыз колуңузду. Алыңыз дейм. Жок, албайм мен. Эмнеге? Эй, эй, түртпөгүлө деп атам. Жөн эле. Эй, түртпөгүлө деп атам. Эй, байке. Эй, байке, мени таанып атасың. Таанып атам сени. Түртпөйм. Эй, түртпөгүлө дейм. Эй, түртпөгүлө. Эй, түртпөгүлө деп атам. Эй, эй, байке. Эй, байке. Эй, эмнеге түртүп атасыңар? Иә. Жөн эле. Эмнеге? Жөн эле. Кимсиз сиз? Сен кимсиң? Сен эмне түртүп атасың? Мен журналистмин мен. Жок, сен эмне түртүп атасың? Журналистмин мен. Чыккан акысы Иә. барбы? Мына Умар Даданов. Эй, эмнеге түртүп атасың? Жок, сен эмне түртүп Иә. атасың? Жок, сен эмне Мен кирем монун ичине. Ачкыла. түртүп Ачкыла дейм. Өзүм тааныштырбадым мен. Сиз кимсиз? Жок, анан эмне түртөсүң? Сиз кимсиз? Удостоверениеси болсо эле түртө Сиз кимсиз дейм. Менин ишим эмне эмне? Э, кандай ишиң эмне? Жок, кандай мен Сиз кимсиз? Мени сураганга кандай акым бар? Сиз кимсиз? Мен адаммын. Ачкыла бул жерди. Э, ачкыла дейм. Азыр жооп бересиз сиз. Я бар, чакыр. Жооп бересиз азыр. Жоопко тарта тургандар чакыр. Өзүңөрдүн элиңерди ушинтип улуп аткандан кийин алданып кыйын болуп сүйлөгүлө мага. Мени? Эмнени коргоп атасыңар силер ичинде? Жок. Эмнени коргоп атасыңар? Жок, ишиң эмне сенин? Кандай ишиң эмне? Жок, мага кел, антип сүйлөгөнгө сен Иә. эмне акың бар мисалы? Эмнени коргоп атасыңар бул жерде? Эч нерсе. А эмне ачпай атасыңар? А эмнеге ачам? Эмнеге ачпай атасыңар деп атам. Жок, эмнеге ачам? Эмнеге Жок, силер үнүң элди улуп көтөрбөй атасыңар сүйлө анда? мага, үнүң көтөрбөй Иә, сүйлө. мен өзүм ушундай Үнүңдү сүйлөйм мен. көтөрбө. Мен да ушундай сүйлөйм анда. Сүйлөй? Жок, үнүңдү көтөрбө сен. Жок, сүйлөй бериңиз. А, сүйлөп атпаймынбы? Эмнени коргоп атасыңар деп атам. Иә. Мен эмнеге ачып Эмнени коргоп атасыңар? Эмнеге ачып атпайсың? Жок, эмнени коргоп атасыңар бул жерде? Эч нерсе. Ачкыла анда. Эч нерсе эмес. А вот. А вот. Ачкыла деп атам. Эмнени коргоп атасыз? Ме, туш. Мен өзүм собственный Иә. менчигимди коргоп атам. Кайсы менчикти? Бул жердеби? Ооба. Ушундай шартта жасап берип атасыңарбы силер? Ооба. Эмнеге? Сен эмне, Европада жашап атасың? Укугуңар жок. Сен да укугуң жок. Кыргызстанда жашап атам мен. Иә. Э, байке. Э, Тур, эмне? тургула, эч жака кетпейсиңер азыр. Мен кетпейм мен. Тур, тургула бул жерде, кетпейсиңер. Турам Кармачы иши. дедим. Бул жер сиздики? Меники. Эмнеге мындай шартта чыгарып атасың? Мен билем кандай шартта жасап атканыңар бул жерде. А эмне кылайын билсең? Эмнеге мындай шартта жасап атасыңар? Иә. Тартчы, байке. Мынакей, достор, кыскача айта кетейин, башында жетишпей калдым. Бул жерде нават чыгат экен. Нават. Жанагы, сахардын ордуна, канттын ордуна салып, чоң апа, чоң энелер, чоң аталар айылдарда жейт го. Ошондой чайга салып, ошону чыгарышат экен буларчы. Анан ушинтип көрдүңөрбү кандай коргоп аткан. Сен Европада жашап атасыңбы дейт. Э, байке, тургула тет жакта. Кайка ортасыз? Каяка баратасыз? Мен азыр милицияны чакырам азыр. Э, чакыр милицияны. Туруп тургула дейм. Эмне качып баратасыз? Эмне качып баратасыз? Иә, жооп Эмне бербейсизби? болду сага? Эмне качып баратасыз? Эмнеге элди уулуп атасыңар? Калчылдайсың, үнүңү пас эле сүйлөсөң. Мен өзүм ушундай сүйлөйм мен. Тургула деп атам тетиги жерде. Турмун да. Тургула, акча таап атасыңар, тургула дейм. Э, байке, туруп Эмне? тургула деп атам тетиги жакта. Угуп Эмне атасызбы? калчылдайсың? Угуп атасызбы мени? Угуп атам. Тургула дейм тетиги жерде. Пасыраак эле чыгар үнүңү. Каяка баратасыңар? Көчөгө. Азыр мен милиция чакырам азыр мен могу жерде. Чакыр, чакыр Чакырам, милицияны. туруп тургула, каяка качып Чакыр баратасыңар? милицияны. Э, каяка качып баратасыңар? Эч жака качпай турам мен. Анда турбайсыңарбы? Эмне качып Турбайм баратасыз? эмне? Иә. Сүйлөй бер. Ушул жердин хозяини экен, достор. Жүр. Могул жер эмне экен? Май сатабыз булар. Чыгарат, биз сатабыз. Карап отур. Жок. Тартып турчу сен. Эй, ким кармап атат, э? Эй, эмнеге анчалык коргоп атасыңар алга жерди, э? Э, уялбайсыңарбы? Э, кичине ойлобойсуңарбы өзүңөрдүн элиңерди, э? Уулап жүрөсүңөр ушул жерде акча таап. Э, кой бергиле деп атам, э, байке. Достор, мен могу жерден комбинацияларды терип көрүп атам да азырчы, ар жагынан кармап турат атайынчы. Турчу, могу кач. Э, качыңыз деп атам, э, байке. Чалдың милиция. А мына могу экен. Турчу. Тур, тур. Жардам бер кол. Ой, силер үчүн жүрөбүз го, байкелер, биз деле. Иә. Жардам берип койбойсуңарбы? Жок, алып коесуз. Тур. Кой тур, кой тур. О, маска еще. Башкасы маска. Биз анан сүрөттөрдү коюп коебуз. Кандай шартта жасап аткан бул жактын ичинде. Ошону коргошуп киргизбей атышат да. Здрасте. Извиняюсь. А как попасть в одну минуту? Меня Умар зовут. Жок, бул жактан экен. Тартпайсың? Здрасте. А этот Диана кантип кирем? Диана кантип кирем жаңы нават чыгарганда? Нават жакчаанда да. Дианан кире алам? Жок, сырттан биз. Диана вообще кире албайм бе? Отсюда. Бул жагынан кире албайт экенбиз, достор. Нет, это отсюда. Оттуда могу я зайти? Нет. Там нету прохода. Сюда нету? Только вот так выйти и вот с той стороны. Все, извиняюсь. Достор, бул жакта бумага чыгарат экен, туалетте бумага. А бизге тигил ичине кириш керек болуп атат да. Үшүп да кеттим. Балдарды алып алыш керек болчу экен да. Түртүп чыгарып салышты бизди. 102. Милиция да оңой менен жооп бербей атат. Разговоры записываются. 102 кызматына чалыңыз, баардык сүйлөшүүлөр жазылып жатат. Алло. Да, милиция. Салам алейкум. Алейкум. Не сахар берүүсүнөн чалып атам, менин атым Умар Даданов болот. Вот он. Бизге милиция кызматкерлеринин жардамы керек болуп атат. Не сахар долбооруна. Бул жактан бизди түртүп, киргизбей жумушубузга тоскоолдук жаратып атышат. Кайсы даректе? Садыгалиева, Мурманская жакта. Садыгалиева. Мурманская. Хорошо. Бизге эртерээк УПСМ кызматкерлерин жибере бериңиздерчи. Хорошо. Мынакей, достор, милицияга чалдык. Азыр милиция кызматкерлери келет. Алардын кандай биз менен отношение кылып, ушул жерге киргизип, Не сахар долбооруна жардам бере алабы, бере албайбы, ошону сиздерге азыр көрсөтөбүз. Ага чейин ушул жакта күтүп турушка аргасыз болуп жатабыз. Милиция. Саламатсыздарбы? Биз сиздерге чалганбыз Не сахар долбоорунан, Умар Даданов. Эч ким чалбай атат го. Кетти баратат Садыгалиева, Мурманский. Биринчи чалып коюшчу эле, чалган жок эч ким. Жолдо баратат. Все хорошо, күтүп атабыз. Мынакей, достор, жаңы эле чалганбыз, андан бери канча 10 мүнөт өттү, 15 мүнөт өттү. Ушул жерде турабыз. Анан айта кетчү нерсе, достор, мен азыр бул жер ачылгандан кийин бул инилер менен сразу эле ушул жака кирип кетмекпиз да. Анан тигил жактан жана бир бала турган, андан кийин ичинен бир киши чыкты, ошентип үчөөлөп экөөбүздү түртүп чыгарып салышты. Анан булар акылдуу болуп калышыптыр, достор. Момундай нерсени ойлоп табышыптыр. Анан ушинтип бул жерге пароль менен ушинтип киришет экен. Баягы Не сахар долбоорунан ушинтип коргонуштун максаты ошол экен. Андан көрө ичин, ушунун ичин сонун кылып, таптаза кылып иштешпейби, таза шартта. Биз келгенде келгиле, киргиле депчи. Ушундай экен, достор. Азыр милиция кызматкерлерин күтүп атабыз. 102 милиция чалдыңыз беле? Чалгам. Мурманский Садыгалиевада турасыз, э? Ошондон по Мурманский Садыгалиевадан күн батышты көздөй кайрылганда биринчи поворот оңго. Ошонун ичиндемин, бул жерде чоң машиналардын ичинде. Биринчи поворот солго, э, же оңго? Оңго, биринчи поворот оңго. Садыгалиевадан кайрылып киргенден кийин по Мурманская. Завод бар го, ошол жерде эмне бирдеке чыгарган. Ошондойлор бар экен бул жакта. Түтчөлөбү? Эмне Башимичева? Оо, жардам берип коюңуздарчы. Мынакей, достор, азыр келе атат. Азыр басат да тегичи. Бассын. Бирдеңсе тиреп салыптыр булчу. Кайра түрттүбү бирөө? Түрттү. Түртсүн. Түртүп атат, түртүп атат. Достор, ичинде туруп алып түртүп атат. Эй, байке. Эй, байке. Аке, достор, бул жакта өтүп бараткан биздин бир тууганыбыз келип жардам берейин деди. Берсе да бунун аркасында жантан бери бирөө түртүп турат да. Кечке. Мына азыр бир нерсе кылып ичинен. Я, билесиңерби, азыр баары бир ачасыңар ушул жерде. Андан көрө жөн эле ачып берип койгула, мен акырын кирип туруп эле кайра чыгам. Угуп атасыңарбы? Эми ушул эмне эми, достор, эми? Кичине бул потребительдерди ойлошпойбу ушундай акыбалда чыгаргандан кийин. Алейкум ассалам. Жакшы, Кудайга шүкүр. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүкүр. Эмне болду, байке? Эмне себептен чыгарышты? Бул жак мындай болуп атат. Бул жакта нават чыгарат экен. Нават чыгарган жер да. Нават бар го, жана канттын ордуна салып, сахардын ордуна салып, шекердин ордуна. Нават. Анан ошондой жасашат экен. Абдан ичи антисанитария. Анан бул эшикти жаңы эле ачып кирсек, Кирип баратканда төрт, үч киши чыгып туруп, бизди түртүп чыгарып салышты. Кайра кире албай атабыз. Бияктын хозяини мына ушул жерде эле басып жүрүт. Бул баланын мына курткасы айрылды. Бул жактарын карап койгула, курткасы айрылды, колдорду карагыла. Мен айтып атам, жумушума тоскоолдук кылбагыла менин депчи. О да. Ошол нерсе. Сиздин удостоверениеңиз менен таанышып койсок болобу? Просто биздин көрүүчүлөрүбүз сурашат. Сөзсүз. Ошол нерсе. Ичинде эле калыштайчы. Аты жөнүңүздү айтып коюңузчу. Баш милиция Садыров Марлис Эсенгулович. Садыров Марлис Төрт. Эсенгулович, так. 27-декабрга чейин 2022. Ассалам алейкум, кандайсыз, байке? Жакшыбы? Ошондой болуп, бул жакта набат чыгарат экен, киргизбей атышат. Киши бар. Үч, төртөөбүз, үчөө чыгып туруп, баарыбызды неметип салды. Анан мондай экен мунун комбинациясын билдик. Мунчу жантан ичинен түртүп турат азырчы, монтип туруп, ичинен бирөө түртүп атат азырчы. Байке. А мындай ачылып атат. Эшик капалышты. Байке. Мынакей, достор, милиция кызматкерлери мына келгенде ушинтип Не сахар долбооруна ушинтип жардамын берип эле келе берсин. Байке. Могу жерде туруп турат. Чыгып эле жооп берип койгула да, байкелер. О, байке. Дос, кел, түртүшүп койчу. Анвар, түртсөң, азыр мен базайын. Байкелер келбеди. Тиреп салды. Ачылып атат. Тиреп салып. А тиги кое берип атат, могу чепчи. Жакшы эле. Тиреп салып. Ичинде үчөө жүрөт, а? Көп адам. Аябай көп ичинде адам. Иштеп атышат. Бир эле кат болду экен, ардан да кат бар. Ушул экен, тегеретте карап чыктым. Байке, администраторун чыгып коюңузчу, байка жооп берип койсун. Бияка группа буйрбайсыңбы? Группага келип ачсын, бизде кыласат, бизде баламачы жок да. Азыр группага келсин. Тергөөчүсү, экспертибиз кетпей турасызбы, алар келсе? Тоңуп калды жана. Өзүм осуп. Тиреге биз сүйлөдүк. Мына бирөө туруп турат ичиндечи. Байке. Чыгып эле жооп берип койбойсуң, администратор. Тиги бала каяка кетти? Жанагы байке. Ичинде. Ичинде бирөө туруп турат, достор. Мунун башы керек да. Мына. Басып коёюн. Басып турам, басып турам. Мына көрдүңөрбү, ачылып кетип атат. Мунун жөн эле түртүп турат да тигичи. 3-4 эле. Ачкыла, байке. Мына. Ачы. Аччы, милициядамыз, байке. Милиция кызматкерлери турат буякта, ачкыла. Байке, чыгып эле жооп берип коесуз, ачып туруп эле. Биз киргизбейбиз, ичине чыгып эле жооп берип коебуз. Байке. Байке, УПСМден келдик, ачып коюңуз, байке, сыйыныс менен акырын ачып жооп берип коюңуз, эмне болгон да, байке. Басып кой. Жок, ачылды. Көрдөр, түртүп туруп, биринчиси ачылган. Жок, тиреген жок, ичинде турду. Чоң-чоң балдар экен. Байке, бирөөңөр чыгып жооп берип койсуңарбы? Байке. Көрдүңөр, жүрөт ичинде. Үндөрү угулуп. Милиция кызматынан келгенбиз, чыгып жооп берип коюңузчу. Эмне болду, эмне конфликт болуп атат? Байке. Байке. Аз бою бияктан кетпейбиз, биз, билесиңер мени. Байке, мен, билесиңер, баары бир кетпейм. Бул жерди жөн эле ачып койсоңор, мен кирип туруп эле кетем. Силерди тартпайм. Ачып койгула. Бул машина ушул жактын хозяининин машинасы экен. Жаңы эле Келип, биякта машинаны ачып, бир нерсесин алып алып, тигиндей басып кетти. Баары видеодо бар биздечи, видеофиксация бар, бүт баары кебетелери ошол Биринчи байке. Келип эмесеңиздер, тартып ачты, мындай эле кирдиңиз. Ооба, бул жакта ачты. Ачкандан кийин мен, тиги жанымдагы инибиз турган, оператор, бул жактан. Анан кирдик ичине. Мен кирдим. Бул жерге киргенден кийин эле түртүп салышты да, общий ар Ар жака жактан. чейин тартылган жокпуз. Кире албай койдум да. Андан арычы сразу эле тоскоолдук жаратып, эметип атышат. Ооба, айттым группаны. Карай, могу жигиттин колун 70 таш болду. Кармашкансыңар окшойсуңар, э? Ооба, көрдүңбү? Э, Ичинде байке, жүрүшөт. ачык эле жооп берип коюңузчу бирөөңөр эле. Кышкыда бут кийим ала элек болчумун да, тоңуп калдым жантан бери. Бул жакта эч ким билбейт экен. Бул жерде иштеп, 4 жылдан бери иштеп жүрүптүр. Бир байке жаңы эле айтты да, ошол билчү эмес экен. Бул жакта көмүр, көбүнчөсү арматура экен. Бир нерсе алып, байке, ачсаңыз, ачсаңыз, я обещаю, силерди тартпайм. Мен ичин эле тартып чыгып кетем азыр, угуп атасызбы? Байке, байке, мен, билесиз, кетпейм мен могу жерден. Өзүңөрдүн элиңерге эле жасап берип атпайсыңарбы? Ойлонбойсуңарбы кичине? Кантип алда жүрөгүңөр чыдап азыр турасыңар ошол жерде? Ушундай, достор. Качанга чейин ушинтип жүрө беребиз? Ар бир видеобузда эле ошону айта беремби? Токтотпойлу ушундай нерселерди. Учурунан пайдаланып айта кетейин: алда жакта чыгып турган номерге, 709 68 68 92, ушундай жерлер бар болсо, мага жибергиле. Ошол жактарды барып жапчусун жаап, таза иштешсин, ошого көндүртөлүк. Достор, жантан бери следственно оперативный группаны күтүп атабыз. Мына азыр эле келишти милиция кызматкерлери. Тоңуп калдык, турабыз дагы деле ушул жака кире албай. Азыр милиция кызматкерлеринен жардам сурайбыз. Ассалам алейкум, колуңуздар жып жылуу го, тоңуп калдык жантан бери. Милициянын Базарбаев. Эмне болуп кеттиңиз силер? Менин атым Умар Даданов, не сахар берүүчүнө. О, фонарик өчүп турса го. Кичине мындай алысыраак кылып кармасаңар, э. Алысыраак. Анан бул жака келдик. Бул жака келип кирелик десек, ассалам алейкум. Кирелик десек, башында ачып кирдик. Киргенден кийин ичинен үч киши чыгып, бизди түртүп чыгарып салды да. Колдорубуз сыйрылып, балдардын курткасын да айырып, ошону чыгарып салды. Мына оператор баланы тиякта тартып атат азыр. Анан хозяини чыгып, мына могу машинада экен. Ушул машинадан тамекисин алды, бирдекесин алып, анан эшикти көздөй басып кетип калды да. Мен аны минтип колунан кармап токтото албайм да. Ошондой болуп атат. Анан ол жерге кириш керек болуп атат азырчы. Ичинде набат чыгарышат экен, жана канттын ордуна салат го тойлордо. Алысыраак кылып койгончу, аябай көз көрөт. Мындай болуп туруп алайлычы. Набат чыгарышат экен ичиндечи. Набат? Набатты билесиз да. Анан условиясы аябай кир. Өзүңүздөр көрсөңүздөр керек, мурунку биздин долбоорлордогу болуп аткан жана выпусктардагы нерселердичи ошондой экен. Сиздер ошондо азыр кирип тартайлы деп атасыңар, э? Ооба, биздин немебизге тоскоолдук жаратты да, жумушубузгачы. Ошол нерсе менен силерди чакырдык. Бизден кандай эмне жардам? Азыр ушул жердин ичине кириш керек болуп атат. Сиздердин укугуңуздар бар да. Бул тууралуу бир аз эме болуп калат да. Ичине киргенде биз соттун токтомунун негизинде кире алабыз да. Ал жерде сотко кайрылып, анан баягы же обыск болгон учурда ошондо гана соттун токтомунун негизинде кирсек болот. Ага чейин ичинин баарын таптаза кылып жыйнап салышат да, жабылып кетип калышат го дейм. Ошо обыск. Азыр айтып атабыз да, мындайчы устный заявление кылып, ал үчүн устный заявление кылып, сиздерди атайын чакырып, жардам берип коюңуздар деп жардам сурап атабыз. Ушул мекеменин ээсинен уруксат алып анан кирсек болот. Ошо чакырбайлыкпы анда мекеменин ээсин. Момунда экен мунун пароль. Ичинен ушинтип жаап алышты да азырчы. Такылатып сиздер баягы сиздерге тоскоолдук кылып атпайсыңарбы, колуңарды тытып, Дагы эмне кылды? Куртка айрыды. Ошол тууралуу арыз менен кайрыласаңбы? Кайрылыңчы. Азыр бул жака ошол ээсин чакырып, бирөөнү чакырып, анан кирип жолукпай коебуз. Кимге жазабыз арызды? Ошол кишиге. Ичинде бар да? Ичинде эл көп, иштеп атышат. Аке, достор, следственный оперативный группа келди. Андан кийин булардын айтымы боюнча соттун токтому менен эле кириш керек дейт же либо ушул жердин хозяинин, ээсинин уруксаты менен кириш керек деп атат да азырчы. Анан айтып атам, азыр бул жактан бирөөнү чакыралык, чакырып, анан киребиз деп. Сүрөткө тартып алып, адресин ошентип аткан мал. Жүрсө, ким? Бе, алчы. Хозяин машинасы экен? Э, хозяин машинасы экен ошол. Жок, ошол киши басып келип эшигин ачкан да жана. Сиздин удостоверениеңиз менен таанышып коелучу. Биякта көрүүчүлөрүбүз сурайт. Туура түшүнүңүз. Сиз келгенде мен сразу эле удостоверение көрсөтпөйм, бирок эме. Сразу эле көрсөттүм. Мен көрсөттүм сизге, сиз көрсөткөн жоксуз дегендей. Өзүм тааныштырып эметтим да. Удостоверение баягы по первому. Бияк тартпай деп койсун, уруксат болсо. Тартпайт. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз өзү. Базарбаев Нурсултан Асылбекович. Тергөөчү биринчи Нурсултан Асылбекович. Так, кайсы жылга чейин экен? 2025ке чейин экен, э? Ооба. Азыр окуп. Жаңы 3 октябрь 2025 жыл. 03 10 2025. Все хорошо. Оны басып туруп эле мындай түрткөндө ачылып атат да булчу. Ачып, частный территория. Абдан ичи байке мусордун арасында жасашат да, мончу уулуп атат элибиздечи. Ушундай адамдардын айынан болуп атат да жана ордун бар тенчи. Ошол үчүн жүрөбүз бизчи, бул түнү күнү. Журналисттик расследование деп коет го. Сиздерге ал баягы конституция менен укук берилген. Ооба. Бизде милицияда аз кечиресизби? Бир гана соттун токтомунун негизинде ал кире алат. Эт жакта дым чыгып атабы? Э. Рыся. Мына бул эшиктер болорчу. Булар атайын эмечи экен. Көрдүңөр? Даярданышкан буларчы. Келип калат деп. Достор, азыр входун таба албай атабыз, ушул жерге кире туруп. Ар жагында кайсы забор бар экен дедиң? Анвар. Башкачы? Я эмне иис турат? Иис турат дейм. Мен киргенмин. Эмне экен? Бул жерчи эмне экен? Кандай ход бар экен? Парольбу? Мына ушагынан алып чыгышат да булар. Биян алып чыкпайт бекен? Мен уже билип алып турмун парольдорун. О, мусоркалардын арасында жок. Кетей. Кет. Ошол. Ошол. Бул жана бумага чыгарган жер экен да. Кайра айланып келдик. Бул ит биз иттен коркпой эле, ит бизден коркуп атат. Бумага чыгарган жер экен да. Мындай эле кирип кетебиз го деп ойлогом да мен. Булардын паролдорунун баары бирдей экен. Жокпу? Чоң ачылат дейт. Кирбейсиздер, байке, жаныбызга. Ия. Бул жака чакырып чыксак жакшы болмок. Жаныбызга жардамдашып жүрбөйсүздөрбү, кирбейсиздер? Сиздер тартсаңыздар болот, сиздер кирсеңиздер болот. Биз азыр ичине мени уруксаты жок. Сайып же бир нерсе кылып койсочу бычакты. Атайын сизди чакырбадык го. Жаныбызга жардам берип коюңуздарчы деп. Жаныбызга эле просто эле басып барып эле коюңузчу болду. Зафиксировать этип. Жүрө. Биякта миллиондогон эл көрүп атат, байкелер. Аз достор, могун ушул жак тарабынан. Жанагы жерде. Ооба. Ооба. Бияктан болот атпайбы? Мен паролун жаттабадым мен. Ия. Стете базылбай алып тур да тоңкоп. Эки такылып ичке асылып. Аягынан чыгып кетчи да, я жанагы. Ия. То есть это этот. Меня зовут Умар Даданов, проект «Не сахар». К вашим этим бумагам мы отношения не имеем вообще. Мы просто можем сейчас посмотреть, с нами сотрудники милиции, сейчас посмотреть, у вас есть вход через этот ваш цех туда, и все, мы уйдем. Вход через наш цех? Через ваш цех, да. Сейчас, минуту, подождите. Не закройте, баки, я здесь постою. С шефом поговорить? Не, я сюда зашел. Нет, и обратно вышел. Но. Вот. Я сейчас хочу с милициями. Байке, мен, жаңы эле кирбедим белем. Сюда обратно. Байке. Можно, байке? Мы просто посмотрим здесь. Здесь вот сотрудники милиции. Полностью законные требования. И все. И ты. Каш. Менин коркот. Бар, бар, алды отышты. Алды отышты. Иә. Алды отышталар бар. Оның үстінен кетебет яқы. Жоқ, андайдан кетет. Жақсаң бұл жерге. Берсең сыпышкан. Этиге эч кимне. Биякта жок экен, эч ким. Ме. А, бияка эшикке чыгып кеткен. Бияка жол жакчы. Көзүң көрбөй калам. Бул жер эмес экен, а? Этигилер каягынан чыгып атышат? Достор, азыр бул жакты ачып берген атат. Ичиндеги работниктер азыр ачып берет. Алардын бетин тартпайм деп мен убада кылдым. Азыр ачканда кирип силерге көрсөтөбүз. Жөн ачып берип коюңуздар. Биз эмне силердин душманыңарбызбы? Бир эле мамлекетте жашайбыз. Бир тууганбыз туурабы, кыргыздар, э? Анан бул жер жөн эле жакшынакай эле көрсөтүп берип койбойсуңар кандай экен. Жантан бери жыйнадыңар. Мен ага чейин деле киргизсеңер кирип эле кетмекпиз да. Жантан бери мына тоңго отурдук деп. Жок, сен улутсаң, мен эшикти көрүп эле турам. Анан мен туура эмес болуп айтсам болот. Биз жумуш бүткөндөн кийин постоянно уборка болот. Жок, боло берсин. Уборка болгу жакты киресиң да сен. Жалаң ошондой жерлер чыгарасың да. Анан а ошон жок, а мындай иштеп аткан маалда таза иштесеңер болбойбу? Ошол эле маалда. Ар бир маалда. Ошол эле маалда. Оозуң бугубай, ар бир ошол эле маалда. Тамак ичкен сайын оозуң ачып тура аласыңбы? Ал тамак ичкен процесс ал. Мен жумушта айтып атам. Жумушта айтып атам. Болот. А эмне болот? А кетерде бир маалда бир машина менен самолетту салыштыра бериңиз анда. Сиздин атыңыз ким? Атыңыз ким? Айтсаңыз. 28. 51. 51. Замир дейм. 24 28 51, э? Ооба, чыксаң, вокзал. Жана байке, хозяинби жана байке? Жок, ал жак басып ал, температурасын көрөсүң. Бул жак эмне? Сушилка бул жак. Азыр неметип атабы, э? Ачып туруп эле кайра жаап коем. Набатты куйгандан кийин бул жака киргизбеш керек. Азыр бияк менен сүйлөшүп алайын азыр. Алло. Алло. Замир байке, мен Умар Даданов. Я. Мен Умар дейм, Даданов. Угуп атам. Каякта жүрөсүз? Мен Кара-Кулжага кеттим. Байке, мен сиздин цехиңизде жүрөм, монун ичиндечи. Эмнеге момундай шартта жасап атасыңар силер элдерге? Сен кайсы цехтесиң? Набат чыгарган. Сен эме, не, сахарбы? Кайсы фирма силердики, иә, байке? Арген. Арет. Арген. Арген. Бул жагы өзүлөрүнүн ушул жерден тамак жеген жагы экен. Ушул жер өзүлөрүнүн кухнясы экен, бул жактан тамак аш жешет экен. Мындан жакшыраак деле шарт түзүп берсе жакшы болмок да негизичи, мондай акыбалда алданытып кыйнабай биякта иштеген сотрудниктерге. Анан могунун ичин көрсөтчү, мынакей ушинтип чыгат экен набат. Ушундайга салынып, достор, чыгат да булчу. Мынакей эмнеси, ушундай нерсеге. Мону көрсөтүн, тартып койчу. Бул жагында момундай эле бут кийимдери турат. Жердин кирин айтпай эле коеюн, бул жерлер азыркы уборка болгон жери да. Могул бери жагында эле могул щеткасы турат. Андан кийин эле тигилерди көрсөтсөң. Бул жерде турбайбы даярдар, э? Мынакей ошол фирма, Нават дейт, Нават Татым дейт. Датасын ушинтип коюшат экен. Бул канчага чейин жарактуу, байке? Иә, 2 жыл. Бул жерден жазалап атканда эле могу жараксыз да болчу мондай шартта жасаганыңар негизи. Анан ушул барып туруп магазиндерде сатат жана базарларда турган ушул да, э? Супермаркетке чыгасыңарбы силер? Бул жакта сотрудниксиз да, э? Жөн эле иштеп атасыз да. Канча аласыз айына примерно? Иә, байке, момундай шартта жасаган болбойт. Ушул жерден лучше башка эле жумуш эле таап алыңызчы, байке, сизден сураныч, ушул жерде иштебей эле болуңузчу. Могун карап койгула, достор, мына набат чыккан жер ушинтип жасалып чыгат экен. Мону тартчы, бул могул кирлеринен бери, бул жактарынан бери. Бул жантан берки уборканын кесепети. Уборка кылдык дейт. Уборка кылгандан кийин да ушинтип болот. Эмнеге чычкан жыттанып атпы, э? Чычкан жыттанбайт, набат ошондой чыгат, набат үстүндөсүң. Иә, могул жерлерди тартып койчу. Момундай жерде иштебей эле койгула. Силер деген элди улуп атпайсыңарбы, байке? Угуп атабыз, көрүп атабыз. Улуп атасыңар. Мен канча выпуск чыгарып атам. Мен могул жер талапка жооп бербейт, байке. Булардын түзгөн шартында иштейбиз деп. Талапка жооп бербейт могул жерчи. Могул жер жооп бербейт, таптакыр жооп бербейт. Ушу менен күрөшүп атабыз да, күрөшүп канчадан бери айтып эле атабыз, а силер наоборот кыласыңар да. Болот. Чоң ачпа. Тартчы, жакындачы. Ичи эмне экен, ысык экен, э? Ысык, ысык. Аябай ысык го. Канча ысык? Кирчи. Мына ушул жерде, могул жерде кургатылат экен да набат. Азыр кургатылып атат бул жерчи, ичи. Ушунун ичинде жасалат экен, достор. Мен деле, мага деле кызык болчу, чынын айтсам, ушундай набат чыгарган жер кандай болуп экен, кандай шартта чыгат. Мына могуну жакыныраак келчи, могул жерде көрүн, могу зубочисткалары турат. Мына ушундай шартта жасалат, ичи ысык экен. Анан ушул жерден кургатышат экен ушул набаттычы. Санэпидемстанция, эмнеге карабайсыңар ушуларды? Ушул жерде иштеп аткан адамдар, мурун эле айтсаңыздар, биз келмекпиз да ушул жаккачы. Бул жер эмне, байке? Иә, бул жакты да тартып кой. Бул жакта өзүнүн технологиясы бар дейт. Бул солярка экен. Ошондо кандай бир комнатанын ичинде эле ушундай нерселер, монун баарын тең тартып койчу, кирлерин бүт баарын. А эмне, чупа чупста жасайсыздарбы? Могу эмне анан? А эмне булар? Могуга жана үстүнө наватты биягына жасайсыңар да, мындай кылып, леденец кылып. Андай бери жасай албайм. А бул эмне? Ана эмнеге турат бул? Ошодон эле мындай өргөзүп алып келишкенде карап. Мынакей. Жаңы элек мен айткандай да, тетигинин ичи ошондо таттуулар да, жана леденецтер. Достор, бул жерде кирлердин баары тең Рыскелди азыр силерге көрсөтүп коет. Өзүңүздөр деле билип калдыңыздар, кандай шартта, кандай кылып жасаш керек экен. Жок, бул жак биздики эмес да, бул карабай калды. Жаап салышып турбу? Жаап салып. Достор, дагы бир жолу айта кетейин, нават чыгарган жердебиз, мынакей. Ушундай шартта силерге нават жасап берип жатат. Мунун ичи эмне экен? Ушунун ичи үч комната болуп калат. Мунун ичи бир комната экенби? Ушул жакта жаап салып калат дейт. Мунун ичинде входу бар экен. Бул жер тартчы. Мунун ичтерин карап койгула, достор. Полный эле биягы склад экен. Ана мына болларга коюшат экен да, по-моему. Ушул нерселерге коюп, силерге жасап берип атат да. Мынакей, достор, мунун ичи сироп экен. Сироп экен. Кандай кете берейин? Ким экен бул? Асудан Замирбай. Алло. Алло. Угуп атам. Мынакей, муну тартчы. Оу. Технологияны толук түшүнөсүң, азыр түшүнбөйсүң. Кандай түшүнөсүң? Жаман жакшы айтышып калбайлы, а? Кандай жаман жакшы айтышып калбайлы? Сен алды жеринде бир жерлерден туура эмес айтып коюшуң мүмкүн, ал жерде жакшы түшүнгөн эч ким жок да. Туура эмес эле айтам, бул жерден жазабагыла силер деген элге. Эмнеге жазып атасыңар силер момундай шартта? Мен түшүнүгүмчө, силер улуу эле киши экенсиңер да, силердин балдарыңар бар да, мен сиздин балаңыз менен тең болушум керек, байке. Ошону айтып сен уксаң, ошол мен сен туура эмес, бир жерин туура эмес айтып алба деп атам. Туура эмес эле айтып атам, мен бул жерди жапкыла, бул жерди. Болбойт момундай шартта жазганыңар. Эмнеге болбойт? Болбойт момундай шартта жазганыңар. Ичин жалтыратып, таптаза кылып эле жасап бергиле элдергечи. Акча таап атасыңар да. Туурабы? Эй, Умар, сен секин сүйлөсөң, сен менин балам менен тең отуруп, сен мага секин. Мен ошону айтып атам сиздерге. Сен башың иштетсең, сен башың иштет биринчичи. Кандай башың иштет? Байке, атыңыз ким эле? Замир байке, мен момундай сиздей жерлердин жүзүн тарткам менчи. Жүзүн элдерге көрсөткөм. Ошондон көрсөтүп келаткандан бери силерге деген ошонун баары тең мындай сабак болсун деп көрсөтүп атабыз да, ошондон бери оңоло болбойт белиңер бул жериңерди, э? Кандай башың иштетчи? Өзүңүз мындай башыңызды иштетип, ошондон бери бул жер тазалап болбойт белиңер? Каерде турасың, отурат. Мен азыр немеде отурам деп койду. Башың иштетчи деп. Кичине мындай сөздү фильтровать этип сүйлөсөңүз, байке. Алдандай болбойт. Өчүрүп салды. Еще башың иштетчи деп коет. Боларын, бол жерлерди карап кой. Эмне экен бул? Мына экен жана наваттын ичиндеги жиптер бар го, достор. Мына ушундай шартта экен. Ал мешоктун оозундагы жөө, ал наваттын жүйү эмес. Каякта турат анан наваттын жүйү? Наваттын жүйү ал каякта турат? Технологияны сурашыңар керек ба? Мынга. Жок, ана. Анда эмне тетигин айтып атасыздар? Ал мешоктун ичи бар, мешоктун оозунан жип. Бул ылдый жактарын тетиги жерлерин тарт, көрсөт. Ушундайларды алып келишет экен да, достор, карап койгула. Бул жерде ошол сироптордун бугун кебетесине карасаңыздар, достор, кандай экен. Ушундай акыбалда жасап берип атат да. Эми айтар сөзүм, жантан бери мына биздин оператор балабыздын да курткасына ырыды. Биз ушул жерге кире албай жанатан бери кыйналып, УПСМ кызматкери, андан кийин следственный оперативный группа, бүт баарын тең чакырдык ушул жерге. Ага чейин мына жыйнап атышып, анан жыйнаган кези ушул экен, достор. А жана биз киргенде аны айтпай эле коеюн, ичи кандай болчу экенин анда. Ошондой. Эми баягы эле, достор, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Нават чыгарган жер. Мынакей, достор, Нават дейт, Татым деген фирма экен, момундай. Татым деген фирма экен, ошондой. Татым деген фирма экен. Ушундай акыбалда чыгат экен. Ушундай шартта жасалганды, достор, жебей эле коюңуздарчы мындай наваттарды. Бул кагаздары жана чапталгандар ушундай шартта жасалат экен. Мынакей дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Арген дейт мунусу. Арген нават дейт. Ошондо тиякта Татым, анан Арген нават деген да бар экен. Андан кийин мындай нерселер бар экен. Мен ошон үчүн айтам да, жана ичиндеги кагаздарды кандай гана шартта сактайт депчи. Бул кагазды алат, силерге түшүнүктүү болуш үчүн жалпак тил менен айтып коеюн. Бул кагазды алып туруп, анан мондай кылып, жакшынакай кылып, ичине салып туруп, анан үстүнө наваттан коюп туруп, муну бул жагынан монтип чаптап коет экен. Бул Арген деген фирма экен. Бул ушул эле жерден кайра эле Татым деген чыгат экен да. Упаковкага салынганда ушундай соп-сонун жап-жакшынакай болуп салынат да. Карасаңыздар, ким ойлойт ушундай шартта жазып атат деп. Достор, жантан бери ушул жака кире албай аттык, эшикти үшүдүк, тоңдук. Оператор балабыздын курткасын аят. Ошондой нерселер болду. УПСМ кызматкерлерин чакырдык. Андан следственный оперативный группа келди. Булар ошондон бери ушул жерде момундай кылып уборка кылышыптыр. Уборка кылгандагысы ушул экен да, достор. Анан ушундай талаптарга жооп бербеген жерде чыккан нерсени, могу наватты жөн эле жебей эле коюңуздарчы, достор. Достор, видеонун аягында кайрылуу жаза кетейин дедим элем. Бул сиз азыркы көргөн выпуск. Муну ар бир үйдө бар, ар бир үйдө ушинтип нават менен чай ичип эле чоңойгонбуз. Анан ушул ишкерге айтар сөзүм да, канча жылдан бери ушул жерди иштетип атып, канчадан бери ушунча акча таап атып, ошол цехиңерди оңдоп койбойсуңар. Бизге кичине жардам берип койгулачы, урматтуу ишкерлер. Ушинтип эле жүрө беребизби? Күнү түнү суукта ушинтип тоңуп, сиздерге айтып, обязательно биз барып ал жакты жаптыртышыбыз керекпи? Андан көрө ушул видеолордон өзүңөр сабак алып, ошол жериңерди жаап, тазалап, жакшынакай элге жүзүңөр ачык болуп иштеп жүрө бериңиздер. Достор, видеого лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, делиться этип, максимальный репост.